Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышты Ноокаттын Токтомат Зулпиев айыл аймагындагы Калдайдан келишкен бир өспүрүм тайларды тартууга келип калдык. Тайлардын ээси ушул Салкынбек акадан бир толук маалыматын алайын. Бул чыгарылышта мына ушул жерде кашка, андан кийин кара кашка эки тай маалыматын берет экенбиз. Мына, биринчи номерде ушул жерде кашканын силерге бир мүнөздөмөсүн, толук маалыматын алуудан баштайлы. Эгерде тайлар жаккан болсо, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот. Анда биз баштадык. Салкынбек, ассалому алейкум. Ден соолук иштери жакшы бекен? Жакшы. Тынчсызбы? Кандай тайлар келип калды экен? Жаңы тайлар келиптир, а? Бул жаңы келген, кече Бишкектен келген экен, суббота. Анан алдым деп. Алдыңыз. Ака, бул аябы менин көзүмчө, менин көзүмө көрүнгөнү, бир аз отарык окшойт ака, а? Отар, жолдон кыйналып. Жолдо кыйналып келген. Ушул турушта эле бунун жашы канча эми? Жашы чын көргүзөм. Бир аз ачыңчы, а? Так. Кандай экен, ака, бул? А. Кунан, а? Кунан. Кунан мына. Болду. Ошондо породасы кандай болушу мүмкүн? Породасы Ростовдон келген. А, Россиядан келген. Беш кашка. Жаман тез окшойт ака бул, а? Тез, тез. А, сынды караңыздар. Беш кашка. Бир багып, Жетелеп коём. Бир жетелеп коюң экен майли. Бою канча чыгышы мүмкүн? 60 плюс чыгат, а? Ооба. 60 плюс минус мынакей. Ошол жакан айдаң, а? Жана. Ана. Буга чейин ушул жерден акабыздан бир арзан баада тайлар чыккан. Мында кандай баа коет? Сиздер менен чогуу көрөт экенбиз. Машалла, мына беш кашка. Беш кашка. Ака, баасын айтыңчы. Баасы 225 миң. 225 миң. Ооба. Кеми бар. Кеми бар. Өткөнгүдөн 100 миң коштуңузбу? Же ичине болду. А, Ташка брат, өткөнгүдөн 100 миң коштуңузбу? Олар башка эле да. Олар башка эле, а? Кичине жаш кичине. Жаш кичине. Бойлору кичинерээк. Бойдо. Берки кетти бир ишар. Кетти. Сатылды. Олар өзү негизи талаш нерсе экен, да, беш кашка. Баасы 225 миң сом. 2450-2500 доллар тегереги болот. Соодалашып көрөсүздөр. Келечекте бир көкүрөктүү, бир чоң ат болот. Соодалашып көрөсүздөр. Анда буну байлай бериң, ака. Экинчисин көрсөтүп баштайлы. Роман. Тартып койчу видео. Ооба. Экинчи номерди көрөлү, достор, мынакей. Экинчи номерде кара кашка. Салкын ака, муну да көрсөтөбүзбү? Ооба. Бул, ака, чоң нерсе го, тишин ачынчы. Бул деле азобу, кандай? Азоо. Мени үйрөтөсүзбү, ака, сиз тайларды? Жок. Сиздики только четтен келет экен да. Астыбат келди. Бош. Жашы канча ушунда? 3кө чыгат да. 3кө чыкма. Ооба. Да, жаныбар. Аркалары күчтүү экен. Да, жаныбар. Жаныбар. Өтө субагай нерсеге көрдүңүздөрбү? Машалла. Бою канча чыгат экен? 163. 63. Бир интересно көрдүңүзбү ченем, а? Ооба. Буту тазабы? Таза, бар жогу жок. Таза мына. Машалла, мына. Көкүрөктү караңыздар. 10 ай окшойт, а? 10 аттын бир, а? 10 ат ярым. Аха. Машалла. Бир аударылып кой бирок, а? Жакшы. Айтың эми баасын. 250 000. 250 000 сом. 2900 доллар экен, а? 2900 доллар, достор, мынакей. Дагы бир оңой экен, а? Дагы бир оңой экен. Эми берки бети оңой экен, а? А, ачты, бери жака бир оодарылып кой. Ха, анакей. Ушинтип качырбасак эле болду эми. Али йомого окшоп куулап жүрбөсө эле болду. Соодаңыз берсин, Салкын байке. Болот. Хап. Кийинки чыгарылыштарга чейин. Аман туруңуздар. Байланмач.